Жогорку Кеңештин 8-февралдагы жыйынында депутаттар Медербек Калиев менен Марлен Маматалиев Бишкек жана Ош шаарларындагы жаңы салынган көп кабаттуу үйлөрдү текшерүүнү талап кылышты. Касиеттүү кыргызда жакшы сөз бар: «Жаман айтпай жакшы жок» деп. Урматтуу коллегалар, акыркы 10 жыл аралыкта республикалык маанидеги эки шаарда, Ош менен Бишкекте, жана жамгыр жаагандан кийин козу карындай өсүп чыккандай көп элитка үйлөр, көп кабаттуу үйлөр курулду. Уруксат бериле турган жерге да курулду, уруксат берилбей турган жерге да курулду. Алардын сапаты кандай? Коопсуздук талаптарга жооп береби? Эгерде, кудайдын бетин ары кылсын, ошондой жер титирөө болсо, по шкале Рихтера канча баллга чейин туруштук бере алат? Ушунун баардыгын изилдеш үчүн мен сунуш киргизет элем. Чукул тартипте өкмөттүн курамынан гана эмес, бейрасмий адистер дагы кирип комиссияга.